Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү күндө биздин консулдук бөлүмдүн горячая линия телефону боюнча астыңыздарда экранда көрсөтүп турат. Ушул телефонго бизге жаңы функция пайда болду: өзүн өзү тейлөөчү чат бот аркылуу керектүү маалыматты ушул WhatsApp мессенджер аркылуу баардык сиздерге талап болгон маалыматты өзүңүздөр алсаңыздар болот. Аны колдонуу аябай эле оңой. Саламдашуу сөзүн жазсаңыз, сизге тилди тандоо сунушталат. Мисалы үчүн, 1 — кыргыз тили, 2 — орус тили деп. Ошол 1 цифрасын жөнөтсөңүз, сизге кыргызча маалымат келет. Ошону өзүңүзгө керектүү гана маалыматты, же паспорт алуу, же мекенге кайтуу күбөлүгүн тариздөө, өзүңүзгө керектүү бөлүмдү тандап, ошол цифраны жөнөтсөңүз, сизге ошол баардык керектүү маалыматтар ошол жерден алсаңыздар болот. Бул эми сиздер менен мындай болгон байланышты жеңилдеттирүү, себеби бизге кайрылуулар телефон аркылуу өтө көп. Ошон үчүн өзүңүздөргө жеңилдүү, өзүн өзү тейлөөчү ушундай функция пайда болду. Эскерте кетчү нерсе, бул телефонго WhatsApp аркылуу чалсаңыздар болбойт. Бул себеби робот тейлейт. Ошон үчүн бир гана жазышуу менен ушул өзүңүздөргө каалаган маалыматты алсаңыздар болот.